Негизи сонун экен, негизи мындай ата болгон, бирок ата деген сөзгө да татыктуу болгон андан дагы сонун го деп ойлойм да. А сиз өзүңүздү татыктуумун деп ойлойсузбу? Албетте, мен өзүмдү, балдарың сени жакшы көрүп турса, сенден тартынбаса, тайманбаса, ойлорун ачык айтса, өзүн кээ бир кезде ушундай жакын досундай көрсө, кээ бир кезде ушундай сени менен чогуу ойноп, чогуу басып, сүйлөшүп, бүт оюн ачык айтып. Мисалы, бизде баягы кыргыздарда бир образ кирип калган го элибиздечи, мындай аталар сүрдүү болот, анан атадан качыш керек, атаңар келип атат, жаткыла деп эле ушундайчы. Анан менин оюмча, аталар дагы балдарга баягы өз убагында биздин аталарыбыз баягы эртең менен жумушка кетип, кечинде келип эле, кээ бир аталардан дагы бериле турган мээрим бар да, ошол нерсени кээде пробелдер болуп калат да көп балдардачы. Ошон үчүн коомдо, мисалы үчүн, ал атасынан көргөн баласына эле кылып коет да кайра. Ошон үчүн биз дагы балдарыбызга ар бир нерсенин акысын бериш керек да. Балдардын сүйүүсү, балдарга аталык, ата болдуңбу, ошол милдетиңди, сүйүүңдү бериш керек, убактыңды бериш керек.